الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын улуу сахабасы Абу Хурайра радиаллаху таала анху пайгамбардан риваят кылып мындай дейт: قال إن لله تبارك وتعالى ملائكة سيارة فضلاء يتتبعون مجالس الذكر. Аллах Тааланын өтө сыйлуу, өзгөчө пазилеттүү бир периштелери бар. Ал периштелер Аллах Таала зикир кылына турган, Алланы эстей турган зикир болгон чогулуштарды издеп жүрөт. فإذا وجدوا مجلسا فيه ذكر. Кайсы жерде Аллах Тааланы эстеген чогулушту тапса, ал периштелер قعدوا معهم, ал адамдар менен келип отурат дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Пайгамбар өзүнүн нафсыдан, оюдан сүйлөбөйт. Пайгамбар сүйлөгөн кезде Аллах Тааланын вахиси менен сүйлөйт. Бул хадиске токтоло турган болсок, пайгамбардын сөзү чындык. Пайгамбар алейхисалам айтат: Аллах Тааланын ушундай сүйүктүү периштелер бар, ал Алланы зикир кыла турган чогулуштарды издейт да, кайсы жерде Аллах эстелген, Алланын сөзү сүйлөнгөн, жараткан Аллах Тааланы эскерген чогулуштар болсо, алар менен отурат дейт. Араңарда периштелер бар. Бири бирин ушундай кармашат экен периштелер بأجنحتهم, канаттары менен، حتى يملأ ما بين السماء وبين السماء الدنيا، ما بينهم وبين السماء الدنيا. Алар өздөрү менен асмандын арасын толтурат. فإذا تفرقوا عرجوا. Качан бул чогулуштан периштелер чыккан кезде, жараткан Аллах Таала وصعدوا إلى السماء, асманга көтөрүлүп, жараткан Аллах Таалага барат. قال فيسألهم الله عز وجل وهو أعلم بهم. Аллах периштелерди билип туруп, периштелерден жараткан Аллах Таала сурайт: من أين جئتم؟ О периштелер, кайдан келдиңер? فيقولون جئنا من عند عباد لك في الأرض. Жерде сенин бир бенделериңдин жанынан келдим дейт периштелер. يسبحونك. Ал периштелер тасбих айтат, кара, субханаллах, тасбих айтышат. ويكبرونك، Аллаху акбар, такбир айтышат. ويهللونك، ла илаха иллаллах, тахлил айтышат. ويحمدونك، альхамдулилля, сага хамды сана айтат. ويسألونك، сенден алар сурашат дейт. Жерде сенин ушундай бенделериңдин жанынан келдим, ал периштелер истигфар айтат, тасбих айтат, тахлил айтат, сенден сурашат. قال، Аллах Таала периштелерден билип туруп, кайра периштелерден сурайт: وماذا يسألوني؟ Алар менден эмне сурайт, периштелерим, бенделерим десе، قالوا يسألونك جنتك. Эмнени сурайбыз? Бейишиңди сурайт. Аллахым, бизди бейишти насип кыл. Ла илаха иллаллах نستغفر نسألك الجنة деген жаннатыңды сурайт. قال وهل رأوا جنتي؟ Ал бенделер менин жаннатымды көрүппү дейт. Алар менин жаннат сураганда жаннатымды көрүппү? قالوا لا يا رب. Эй Аллах, алар сенин бейишиңди көргөн эмес. Аллах Таала: قال وكيف لو رآني جنتي؟ Ал бенделерим бейишимди көргөндө, алардын сурамагы кандай болмок дейт. Көрбөй туруп сурай турган болсо, алар көргөндө кандай сурамак? قالوا ويستجيرونك. Жана алар сенден бизди сактагын деп панах сурайт, сактануу сурайт. قال ومم يستجيرونني؟ Эмнеден мени сактагын деп суранат десе، قالوا من نارك يا رب. Э Аллахым, сенин дозогуңнан бизди сакта деп суранат. Ла илаха иллаллах نستغفر نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. Дозоктон бизди сактооңду суранабыз дегенбиз. قال وهل رأوا ناري؟ Алар менин дозогумду көрүппү? قالوا لا. Алар көргөн эмес. قال فكيف لو رآني ناري؟ Эгер бул бенделер менин дозогумду көргөндө, кандай дозоктон сактануу сурамак дейт. قالوا ويستغفرونك. Жана алар сенен истигфар айтып, кечирим сурайт. Кантип сурайсыз? Ла илаха иллаллах نستغفر الله не. Настагфируллах, кечирим сурайбыз. Фаякулу, Аллах айтат: кад гафарту лахум, эй периштелерим, күбө болгула, албетте мен аларды кечирдим дейт экен. Кана, бир айтайык, Аллах кечирсин. Настагфируллах. Фаатайтухум ма саалу, сурагандарын берем дейт. Насалукал жанната, насалукал жанната, сураган бейиштерин берем. Ва ажартухум мимма истажаруни ау истажару, алар мени сактангын деп сактануу сурагандан сактадым дейт. Ва наузу бика минан нар, ва наузу бика минан нар. Фаякулун, кийин периштелер айтат экен: Аллах Таала сурагандарын бердим дейт экен, күнөөлөрүн кечирдим дейт экен. Дозоктон сактануу сурадыбы, дозогумдан сактадым дейт экен. Аны уккан периштелер айткен: фаякулун фихим фулан абдун хутта иннама марра фажаласа маахум, алардын арасында катадан отуруп калган бандалар бар. Не экен? Алардын арасында катадан эле өтүп баратып отуруп калган, мажбур отуруп калган, достору менен келип, башка менен кете албай калган же биринчи сапка отуруп алып, кантип чыгып кетет экенмин, 8 эле болуп кетсем болот эле дегендер бар. Азыр чыксам дагы Абдышкүр ажы кыйкырат деп. Фаякул, Аллах Таала айтат экен баягы эми периштелер, алардын катарында катадан өтүп баратып отуруп калгандары бар. Фаякулу, Аллах Таала айтат: валаху гафарт, аны да кечирдим дейт экен. Кимди? Ошо катадан чыга албай отуруп калганда кечирдим дейт экен. Эмне үчүн? Хумул кауму ла яшка бихим жалисум, алар ушундай коом. Сиздер кандай коом экен? Хумул каум, алар ушундай коом, ла яшка жалисум, алар менен отурган адам бактысыз болбойт дейт. Аларга берилген нерсе ага да берилет дейт. Аллаху акбар! Урматтуу мусулман бир тууган, дагы бир хадис менен сөзүмдү аяктайм. Мажтамаа каумун фи бейтин мин буютиллах, мажтамаа каумун фи бейтин мин буютиллах, кайсы бир коом, кандай бир коом Аллах Тааланын үйүнөн болгон бир үйгө чогулушса. Кайсы жерге? Алланын үйү, мечитке. Ятлуна китабаллах, алар Алланын китебин окуса дейт. Эмне кылат экенбиз? Китеп окуп атабызбы? Имам окуйт. Ятлуна китабаллах ва ятадарасунаху байнахум, өз ара китептен дарс кылышса. Кантип дарс кылышат? Мен сиздерге дарс айтып атпаймынбы? Качан Куран окулса, унчукпай уккула, Аллах Тааланын рахматына балким жетип каласың. Өз ара Куран жөнүндө, дин жөнүндө сүйлөшсө, илла назалат алейхимус сакина, андай коомго, жамаатка Алланын бейпилдиги түшөт. Эмне болот экен? Рахма, аларды Алланын рахматы ороп алат. Сиздерди эмне ороп алыптыр азыр? Алланын рахматы. Периштелер да канаттары менен төшөп алат дейт. Аллаху акбар! Аллах периштелерге бул коом менен сыймыктанат экен. Эй периштелерим, карагыла, бүгүн кээ бир бенделер казинодо жүрсө, кээ бирөөлөр кафеде жүрсө, кээ бирөөлөр дискотекада жүрсө, кээ бирөөлөр башка жерде жүрсө, могу менин сүйүктүү бенделерим менин үйүмдө менин китебимди окуу менен, менден бейишти суроо менен, дозоктон сактануу менен, кечирим суроо менен алек. О периштелерим, мен булар менен сыймыктанам дейт экен. Аллаху акбар! Аллах сыймыктана турган коом. Жараткан Аллах Таала дайым өзү сүйгөн бенделерден, пайгамбарыбыз сыймыктана турган, пайгамбарга татыктуу үммөт бололу. Аман болуңуздар.